Assalamu alaikum Кубаныч эке. Кече күнү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинде депутат Малыев мектепте мугалимдер жана окуучулардын ушул хижабы боюнча маселе көтөрүп, ошону тыйып бери сизби деп билим берүү министрине кайрылды. Ошол боюнча сиз эмне деп айта аласыз? Ал боюнча пикирим, мен биринчи ойлодум закондорду айтып тияк айтсам депчи, анан бирок мен билем да ал толук чыкпайт эч кандайчы. Бир мисал ойго келди. Мисалы элестетели, Россиянын Госдумасында 450 депутат бар экен да. 450 депутаттын арасында элестетели бир 4-5 мусулман депутат бар да. Элестеттик э. Эми сессия болот, жаңы министр образования болду. Бир Попова Екатерина Сергеевна деген болду министр образования. Анан кийин депутаттар сүрөт, арасында бир мусулман депутат, мен же сен сакал чагыбыз как положено, анан мынтип айтып атабыз. Уважаемая Екатерина Сергеевна, вот мынакей көрдүңүз, Россияда кыска юбка кийген, чачын жайып жүргөн школьница көйүп кетти, что-то көйүп барат, өтө эле көйүп баратат. Ушулардын акырына чыгарып бере аласызбы? Ушуларды тыйып баарын хижапка киргизе аласызбы деп туруп мен талап кылдым да, мынча. Эми мындай естественно бул туура, бул мисалы Россия Федерациясында көпчүлүк христиандар түзгөн үчүн, анан депутаттардын көбү христиан болгон үчүн, министр образования полный христиан, католик да бир нерсе болгон үчүн бул аларга өтө мындай өөнү учурайт да, бул непривычный нерсе да, туурабы? Мисалы, ошентип айтса, ал жакта башка адамдар эмне кылышы мүмкүн мисалы? Мисалы үчүн, аларга бул вообще даже акылга сыйбай турган көрүнүш да, туурабы? Ооба да. Очевидный эле бул орус христиандарга бул очевидный бир вызов да, булчу. Бул даже бул мүмкүн келип пихать этет. Бул эмне жашоодон тойду дейт да, мисалы үчүн жашоодон тойду, бул каяктан келди? А эми мусулмандар не то что өзүнүн религиясын пихать эте албайт, а эргечи мисалы үчүн мындай милдет кыла албайт. Ал мусулмандар өзүнүн мусулманчылыгын сактап кала албайт, аяктачы. Өзүнүн кызынын жолун сактап кала албайт да. Эми бул болсо мусулман элестетели, ошо 80-90% түзгөн христиандарга баарын хижапка салып коелу, убада бере аласызбы, сиз ушуну акырына чыгарып бере аласызбы десе, буну биз эмне деп түшүнөбүз? Бул открытый орустарга вызов. Бул жашоодон тойду деп камикадзе деп ойлойт дагы. И возможно буну мисалы үчүн эмне деп кылышы мүмкүн деп ойлойсуң өзүңчү? Мен ойлойм, ушу көбүнчө бизде илгертен эле скинхедтерден коркуп келген го. Скинхед ошондор барып бир жөн эле союп койсо керек деп, жиликтеп жөн эле. Возможно, скинхедтерди пайдаланып бирөөлөр сойдуруп бериши мүмкүн, возможно, не исключено. Бирок может быть ДТП болуп, же болбосо отравление или там повесился болушу мүмкүн да. Мен ойлойм, болушу мүмкүн, чоң элечи, потому что или подстава наркотика, граната подстава состава биринчи болушу мүмкүн да, потому что ал ачык эле орус элине, орус өкмөтүнө ачык эле вызов кылат да ужечи. Буну ачык айкын эле акылың жетип атат бугачы. Эми бизде мисалы үчүн эмнеге акылыбыз жетпей атат? Биздечи мисалы бир какой-то бир баптист или теңирчи, ачык эле мисалы ачык эле бизде 90% мусулман, депутаттардын көбү өзүн мусулман деп санайт. Ошо хижапка каршы болуп аткан директорлор бар эле мусулман деп санайт. Премьер-министр бар, сурасаң мусулманмын дейт мисалы үчүн да. Эч ким мен мындай теңирчимин, баптистмин дебейт да. Ошол жерде бир баптист или там да бирөө отуруп атат дагы мынтип элестет. Кыргызстан 95% мусулман мынтип туруп, анан урматтуу министр. Ему повезло, микрофон биринчи берилип калды. Анан министр да кичине кошомат болуп хоп деп деш керек да бирөөгөчү. Удачный момент болуп калды. Анан ушу хижапчандар көйүп баратат Кыргызстанда. Ну, естественно, мусулмандар көйөт албетте. Анан что-то ошого бир ушуну акырына чыгарып койсу, көйүп директорлор айтып атат. Неме жолугун тыюу салып, мектептерге тыюу салыш керек деп атат да. Ошого бир акырына чыгарып бересизби ушуну маселени деп атат да. Уже элестет. Бул эмне деген ужечи? Мен берейин деген сурайм, бул азыр өзүңүз айтмакчы, закондоштурганга, закондо эч кандай буга чара көрүлбөйт экен. Эми бизге мындай вывод эмне кылышыбыз керек деп ойлойсуз? Вывод берде биз эч ким чакырбайбыз, ал Малиевди бир нерсе кылып койгула депчи, мисалы эч ким чакырбайт. Чакырганда деле ал мисалы мыйзамсыз көрүнүш да, мисалы үчүн. Ал толук жок да. Берде күнөө эмнеде? Күнөө айтабыз, прокурор тияк бияк карабайбы, анан мыйзам жокпу деп айта беребиз, мисалы үчүнчү. Эми сөз эркиндиги бар экен да. Мен бизде күнөө элде да. Эл ошо мусулман эл, элдик жаза деген нерсени мен туура көрөм да. Элдик жаза, эл өзү жазаламайынча бир какой-то министр, депутат, бир мектептин директору өзүнүн каалаганын айтып, ушинтип өзүнүн мыйзамсыздыгын, исламофобиясын түртө берет да. Эл жазаламайынча, эл кантип жазалаш керек? Эл ошонун үй бүлөсүндөгү бир мүчөсү, кошунасы, тууганы, коллегасы, шопуру, кесиптеши, кошунасы, таанышы. Өзү мусулманмын деп эсептеген. Өзү даже мусулман болбогондо деле
жөнөкөй адамгерчилик боюнча, толеранттуулук боюнча адекватный бир мышление менен ойлогондо деле, сен ойлобойсуң, сен кантип ушуну айттың? Бирөөнүн кызы өзү билет да кандай кийинет экенин, образованияга тоскоолдук кылып атат. Мусулман болбогондо деле, бул даже обычный логикага, толеранттуулукка, обычный логикага дагы, интеллекттеги жатпайт да булчу. Даже бирөө акыл эс жайында адам айтыш керек, сен эмне деп атасың, сен бир жериңе кирип атабы бирөөнүн жолугу, сен эмне, кандай неме деп туруп элдер катташпай коюш керек, мамиле кылбай коюш, учурашпай коюш керек, аш жебей коюш керек, бир дастургунда отурбай коюш керек. Мындай ошо жогорку кеңеште кальдер өткөндө мынтип өтүш керек, мынтипчи, хотя бы өзүңдүн абидаңды билдиришиң керек. Ана эч ким абидасын билдирбесе, коллегалар, депутаттар, эл, кошуналар, ана жакшысызбы деп чайына пайына бара берсе, мисалы үчүн, бара берсе, ал мен туура эле айтып койдум окшойт деп өзүнүн уверенный жүрөт да. Анан эл болсо кайрабайбы, укук коргоочулар, адвокаттар, прокурор каякта жүрөт деп. Сенин диниңе, сенин акыңа, сенин диниңе эмнеге депутат бир укук коргоочу чуркаш керек? Неге сен өзүң диниңе, акыңа, өзүңдүн намысыңа, абириңе сен өзүң кызганыч, мындай бир какой-то бир ревность, бир мындай бир сезим болбосочу, мындай бул менин диним асылоду, менин карындаштарым асылоду де. Сен кимсиң? Сен кимсиң? Кыргыздар ким? Кыргыз эли. Бул ачык эле кыргыздардын душманы эсептейм. Мен элдик жаза кылууга чакырам. Буну моральный жаза, моральный.